Иштердин эң сүйүктүүсү, аз болсо да уланып турганы. Аттейин, ушул акчага муктаждар аябай көп. Кудай мени куру калтырбайт. Мен жумушка орношсом, мындан да көп берем. Берген кол алуучу колдон да жакшы. Саламатсызбы? Келиңиз. Так, Айжамал, айтыңызчы, темадан сырткары, сиз үчүн бул дүйнөдө эмне маанилүү? Адамгерчилик, болгон байлыкты муктаждар менен бөлүшүү. 100 сом калсачы, бөлүшөт белеңиз? Кудайыма шүгүр, чоң чоң ийгиликтерди багындырдым. Садака берүү менен мал байлык эч качан азайбайт.